Баарыңарга салам, достор! Ашыкча нерселерди чечип келип баштайбыз. Все, достор, баарыңарга башынан кайрадан салам. Короче, достор, мен азыр шашканыман полный көчөдөн келип эле сиздерге видео тартайын дегем, потому что бул жаңы приложение тауып алдым, достор. Ал приложение сиздерге тезирээк көрсөтөйүн деген ойдо сразу эле видео тартууну баштагам. Давайте азыр мен сиздерге ал приложенияны көрсөтөм. А бирок, достор, андан мурда мен сиздерге бүгүнкү, то есть мен кечээ күнү кийинки видеодо 500 рубль ойнотом дегем. Поэтому, достор, мен азыр ал 500 рубль ээсин сиздерге таап, прям экранга көрсөтүп берем, достор. Достор, поэтому сиздер деле каналга подписаться болгула, комментарий жазгыла. Может, кийинки видеолордун жеңүүчүсү именно силер болуп калышыңар мүмкүн. Анда мен баштадым, достор. Итак, достор, азыр сиздер могул жерде кайсыл программа, приложение экенин өзүңөр таап көрүүгө аракет кылгыла и комментарийге «Могул приложение бүгүнкү акча табуу приложениясы» деп жазгыла, достор. А мен сиздерге кичине туруп ал кайсы приложение экенин сиздерге көрсөтөм, достор. Давайте, сиздер комментарий жазгыла, мен акырында бул кайсыл приложение экенин сиздерге көрсөтөм. Вот, достор, приложенияга киргенде приложениянын ичи ушундай көрүнөт, достор. Так, бул жерден биз уже «Начать» дегенди бассак, билгениңер уже билип калган болсоңор, бул жерде, достор, приложение скачать кылабыз. Анын ичинде 30 секунд отургандан кийин бизге ал акчалар түшүп берет. А курсту силерге тааныштыра турган болсом, достор, 420 монета. Бул канча болот? Бул жерден дагы андан деле көп бар. Мисалы үчүн, мынакей, 1200, 2700 монеталар бар. Бул канча болот дегендерге, достор, 1000 монета, достор, 1 рубль. Бир монета 1 рубль. Көрүп турганыңардай эле, бир приложениядан сиздер 2 рубль, а могу Стандофф деген приложениядан уже 9 рубль иштесеңер болот, достор. Аны кантесиңер? Оңой эле, достор. Давайте установить этебиз и анан кийин көрөбүз. Сразу кирип кетпегиле, достор, назадты басып, баягы приложенияга кайтабыз. Достор, эми бул жерде «Открыть на 30 секунд» деген бар, ошону бир басабыз и мунун ичинде 30 секунд отура алабыз, достор. Все, достор, бизге 1000 копейка бияка келди, 1200 или не знаю, но ошондой эле. Бул жерге уже бизге келип алды, достор. Так, бул жерде эми ушинтип эле, достор, сиздер зарабатывать этсеңер болот. Дагы бир жакшы жери, достор, сиздерге көрсөтөйүн. Скачать кылынган приложение, достор, бизге кереги жок. Сиздер муну удалить кылсаңар болот. Уже бизге задание аткарылды. Сиздер эми бул приложенияны удалить этсеңер болот. Ушинтип эле акча иштегениңерден кийин акчаны кантип чыгарабыз? Могу монеталардын үстүнө, рубль дегендин үстүнө басабыз, достор. Бул жерге уже келет. Бул жерге келгенде, мынакей, все, скоро, азыр менде скоро болуп калыптыр, потому что менде азыр мынча акча жок, менде 88 эле рубль акча бар, достор. Эми наличные, вот мен бул жерге Юмани аккаунтту баскам. Сиздерге эле ушундай киресиңер. Киргениңерде эле бул жака «Юмани аккаунтту жаз» деп чыгат. Ошол жерге Юмани аккаунтуңарды жазасыңар и все, ушинтип акчаңарды чыгарып алсаңар болот, достор. Уже чыгарганда могу 100 рубльдин үстүнө басып, шанс, ушул «Шанс закончились» деген жерде «Обмен» деген жазуу чыгат, достор. Обмендин үстүнө бир басасыңар, все, уже сиздердин Юмани кошелегиңарга жөнөтөт. Кантип көрүү үчүн, достор, «Мой портфель» дегенди бассаңар, «Проверьте призы в статусе ожидает» деген эң түбүндө жазуу бар, көк, мынакей, ушунун үстүнө бир басабыз. Вот, достор, мен 100 рубль обмен кылгам. Биринчи 15 рубль түшкөн, анан кийин 100 рубль түшкөн, анан кийин 1 рубль телефон номерге түшкөн. И азыр дагы 100 рубльга мен вывод, обмен кылып койдум. Ал в течение 5 күн, достор. Мен жана айтып аткан сиздерге, обмен кылып аткандагы бир проблемасы ушул, достор: 5 күн ичинде түшөт бул акча. Мынакей, достор, баары реально акча келип атат, достор. 100 рубль, 50 рубль акча ушинтип түшүп атат, достор. Мен еще успел муну 400 рубль дагы иштеткенге мен успеть эттим, достор. Вот, достор, кичине эле иштеп, акча таба алсаңар болот. Эми, достор, самое главное, мен бул жерден сиздерге айткам, тапкыла кайсыл приложение экенин. Ким тапты, достор? Уже комментарийлерге жазгансыңарбы? Давайте мен сиздерге азыр ал приложенияны көрсөтөм. Раз, два, три. Мо приложение, достор. Ким бул приложенияны билет, достор? Бул приложениянын ссылкасын комментарий, описанияга коюунун кажети жок, менимче. Шарит деп Play Marketке жазган адам уже муну таап алат. Шаритке киребиз, достор. Так, мынакей, достор, шаритке киргенде, мурда эсиңерде болсо, достор, отправить и получить кылып, играларды ушундай кылып досуңардан жүктөп алгансыңар, досуңарга отправить кылгансыңар, достор. Азыр эми бул жерден акча иштесеңер болот, достор. Анын үчүн, достор, биринчи киргенде эле могу монета, бул жерде могу звездочка болгон монета, ал монета бул жерде жок болсо, достор, кичине ылдый түшөсүңөр. Ылдый түшкөнүңөрдө эле мынакей «Мои монеты» деген могул жерде турат, достор. Ушунун үстүнө бассаңар, анан кийин могул звездочка появиться болушу мүмкүн, достор. Поэтому ушул звездочканы бассаңар, уже монетаны, приложение скачать кыла турган заданияларга келип каласыңар, достор. Бул жерден уже мен жана сиздерге айткандай эле акчаны иштеп алсаңар болот, достор. Так, достор, бүгүнкү 500 рубль акчаны ээси ким экенин азыр мен сиздерге аныктап берем. Азыр ушул жерде комментарий жазып, подписка басып, лайк басып, мени колдоп кеткиле, достор. Давайте мен сиздерге аны көрсөтөм. Так, достор, мынакей, азыр ушул эле жанагы видео мен койгон 500 рубль, 45 комментарий болгон, 13 мен ответ бергем. Так, достор, выбор случайного комментарий, ну, выбрать случайный комментарий дегенди басабыз, бир адам чыгат, достор. Давайте басабыз. «Сом чыгара турган оюн барбы?» — дейт Бравл Старс. Мен ага комментарий жазып коеюн, «Сен уттуң» деген, а то адамдар билбей калып атат. Бравл Старс, поздравляю, акча силердики. Давайте, сом эмес, сиздерге рубль барат. Давайте кабыл кылып алгыла. Все, достор, комментарий добавлен. Бул жеңүүчүбүздү биз күтөбүз, конечно же. Кийинки видеолордо буга акча которуп, сиздерге көрсөтөм. Все честно, достор. Короче, достор, бул видеону ким до конца көргөн болсо, баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик, достор. Мен бул видеодо сиздерге бир приложение көрсөттүм и андан акча чыгарууну, и мен 500 рубль ээсин бүгүнкү видеодо мен сиздерге баарын көрсөттүм. Андыктан комментарий, подписка жазып калып, лайк басып, достор, поддержка кылып кеткиле. Баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик.